Аялың бар го жана, жапжаш да азырчы, кийин картаябыз биз. Ошол аялыңчы, кийин балдарыңчы, ошол энеңди кызмат кылат, ошол өзүңдүн аялың эле. Ошол аялыңчы, эй, сен атаң келатат, токто, тамак жебей туралы деген, ошол аялың сага кызмат кылат. Ошол аял сенин энең, сенин эжекең, сенин карындашың. Сен каалайсыңбы, ошол карындашың, энең же болбосо тиги эжекең кор болгонду каалайсыңбы? Каалабайсың да, э? Сен каалайсыңбы, Данчик? Каалабайсың да карындашың кор болуп атканын. Нур, сен каалайсыңбы, мамаң же карындашың, эжекең? Сенчи, эч ким каалабайт экенбиз да. А эмнеге биз аялыбызга келгенде эле ушундан эле чыгарып беребиз да, эй? Биягы адилеттүү болуп атабы, болбой атабы? Болбой атат да, э? Бул да бирөөсүнүн кызыбы? Бирөөнүн кызы. А эмнеге биз жакшы мамиле кылбай атабыз? Как будто менчик да сеники, алчы аял, как будто сен мындай кичинекейден бери сен багып алгансың. Андай эмес, эй. Бир эле аялдарга жакшы мамиле кылалы. Сен аялыңа жакшы мамиле кылсаң, балдарың сага жакшы мамиле.